Бала тирүү төрөлүп, бир сааттан соң чарчап калды, бирок жаназа окулбай калган. Молдого өлүк төрөлдү деген туура эмес маалымат жетип, эмне болот? Жаш наристеге жаназа окулбаса? Чоң рахмат. Жаназа окулбай калса, бул өлүккө зыяны тийбейт, тирүүгө зыяны тиет да. Жаназа окулбай көмүлүп калса, өлүккө зыяны тийбейт, тирүүгө зыяны тиет. Эмнеге окубай койдуңар деп, биздин милдетибиз. Эми өтүп кетти мөөнөтү. Жаназа 3 күндүн ичинде окулуш керек, болбосо окулунбайт, анткени дене жыттанып кетет, ага жаназа буйрубай калат. Эми жаш балдар периште, иншалла, зыяны тийбейт. Бала тирүү төрөлсө, ат коюлуш керек, жуулуш керек, жаназа окулуп, анан көмүлөт. Тирүү төрө, ыйлап, үн чыгып төрөлсө эле. Эгер өлүү төрөлүп калса, анда жаназа окулбайт, бирок жуулуп коюлат. Сизден сурай турган нерсе китептерге байланыштуу, тагыраак атап кетсеңиз. Кимдин которгон Куран китебин бизге сунуштайсыз, кыргызча тафсир? Муфтийники бар, бирок толук эмес аныкы. Андан сырткары, негизи баардык китептерде кемчилик сөзсүз түрдө бар, муфтийникинде деле, башканыкында деле. Бирок жакшыраак, кененирээк жазылган азирети муфтийники жакшы. Анан неме, Саид Бакас Доолов дегендер которгон, бир жамаат которгон китеп бар, бул дагы түзүгүрөөк, иншалла. Каза намаз жөнүндө китеп дейт. Каза намаз жөнүндө китеп, намаз жөнүндө китептердин баардыгынын ичинде каза намаз жөнүндө өзүнүн бети бар, иншалла. Шама канча калды? Шама канча калды? 1,5 саат. 1,5 саат? 1,5 саат барбы? Жарым саат. 1,5. Баягы 1 саат өтүп. Канча болду? 10:24. Экинчи аялдын ата энеси арак пиво ичет, алардын зыяны бизге тийбейби? Бирок ата энеси ыраазы болуп берген дейт. Жок, эми бирөөнүн ишине бирөө жооп бербейт. Күйөөм экөөбүз урушуп кетип, ачуусу менен талак деп айтып алган. Кайра ошол күнү эле Бишкектеги бүт мечиттерге барды, ачуу менен айтып алдым, өкүнүп жатам деп. Анан бир молдого барып, аялым менен никебизди жаңыртып алалы дедик эле деп, атын өзгөртүп нике окуттук. Ал кезде боюмда бар болчу, азыр дагы урушуп жашабай жүрөбүз. Балам 1,5га чыгып калды, ошондо бул кандай болуп калат, ажырашканбызбы дейт. Негизи талак маселеси боюнча ал күйөө менен аял чогуу келгенде гана Москва, эме, Москва дейм да, маселе так айтылынат. Бияка жазыптыр, издин Асан Москвада катуу ооруп жатат деп, ошо көзүмө түшүп кетип, Москва деп айтып алдым. Жумуш учурунда жума намазга бара албай калабыз, кандай кылсак болот, ошол жөнүндө айтып берсеңиз дейт. Жума окулган мечит канча километр? Эгер ошол жашап аткан шаардын ичинде болсо, анда барганга милдеттүү болот. Эгер ошол жерде муфтий имамдары бар болуп, ошого жума уруксат берилген болсо, демек жума бар деген сөз болот. Анан эми таптакыр болбой калса, сураш керек. Ошол күнү мен обедти көбөйтүп алайынбы же обедимди ушул жака жылдырсам болобу деп аракеттерди кылып көрүңүз, болбосо жумушту алмаштырып көрүңүз. Анан такыр болбосо каза окуш деген сөз.